1963 жылы эле башталган. Анан азыр Шавкат Мирманович Мирзоев келип, Өзбек өкмөтү дагы, Кыргызстан өкмөтү дагы, президенттер дагы ушундай жакшынакай бир саясий чоң чечимге келип атышат. Эки элдин ортосунда картада сызыктар болсун, бирок эки элдин ортосунда ушундай жанжалдар болбосун деп. Мен ойлоп атам, эгерде сиздер колдоп бере турган болсоңуздар, бул тарыхый бир чоң чечим болот. Анткени биздин өлкө 4 чоң өлкөнүн ортосунда турабыз. Мен жана өсүп аткан динамиканы көрсөттүм. Бул тилекке каршы демографиялык өсүш Кыргызстан тарапка көп жакшы эмес жагдайларды түзөт мындан кийин. Биз канчалык эртерээк границаны бүтүрүп алсак, ошончого жакшы болот. Европада көрүп атасыз, мына 2-чи дүйнөлүк согуштан кийин ООН түзүлүп, эл аралык укук деген түшүнүк пайда болгон. Эл аралык чек аралардын баары да ушундай туруш керек деген түшүнүк пайда болгон. Тилекке каршы ошо түшүнүктүн баары жокко чыгып келатат. Бир топ мамлекеттер, бөлөк бир топ мамлекеттерди алып атат. Урматтуу Казакстандын президенти Токаев Санкт-Петербургдагы экономикалык форумда айтты. Эгерде жакынкы арада ушул тенденция токтобосо, дүйнө жүзүндө 480'den 600'den ашык мамлекет курулуп калышы мүмкүн деп. Бул абдан чоң жанжалга, абдан токтобос согуштарга алып келиши мүмкүн. Ошондуктан канчалык эртерээк биз чек араны чечип алсак, ошончолук жакшы. Жеке менин оюм боюнча мамлекеттик комиссия колунан келген бүт жумушун жазады. Чек ара суроосунда мен уттум же болсо тигилер утулду деген сөз болбойт. Бул жерде биз тактап ордуна коюп алышыбыз керек. Кээ бирлер айтып калат, биз кичинекей мамлекетпиз деп. Сиздерге айтып коеюн, биз территориябыз боюнча 191 бирдеме мамлекеттен 10'до зарегистрированный. 73-чү орунда турабыз. 50% өйдө жагында турабыз. 199900 квадраттык километр территориябыз бар. Ошону белгилеп алышыбыз абдан зарыл деп мен эсептейм.